Тоскоол Ата жергесиндебиз, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн Нургазы акабыздан мындай мүчөсүз келишкен чозук шабылдаган ат чыгат экен сатууга. Азыр бул аттын маалыматын жакшы кылып алабыз. Маалымат алганча каналга каттала электер катталып, лайктан басып, жакшылап колдоп туруңуздар. Буюрса, эки ат чыгат экен. Бири бир нече күн мурун тарткан элек, ал атты саттым деп, анан алган адам кандайдыр бир себептер менен байланышта болбой атыптыр. Анда эмесе, Нургазы ака, бул келишкен, сыны башы келген жаныбар, мүчөлүү, жакшы нерсе экен го, а? Мүчөсү зор, зор ат келди. Кудай кааласа. Өспүрүм, жаңасы. Жаңасы, машалла. Кулакка салынып, көрүп, текшерилип, бар жолу гарантиясы менен. Экзаменден өткөн ат экен да, ака? Өткөн ат келди, ооба. А, жакшы. Жашы жаңасы. Бою 1,60 плюс, 62. 60тын үстү, а? Ооба, 62. Үстүлөрү толо, жеби тиши жайында. Жеби тиши жакшы. Таптаза. Тол таза. Буттарын дагы тартып өтөбүз. Тегерек жакшы экен, ака. Ошол жакта кичине Ошол тебеленген жери бар экен эски. Ал бирок чокой жабып калса керек го жерде, ака, а? Экен дагы, анан өтө эле тырык эмес. А, жакшы. Ден соолугу, ичип жеши көрүнүп турат, ака? Көрүнүп турат мына. Үстүлөрү толо, басыптары, жулоолору. Жооштугу кандай, жооштугу? Жоош экен. Жооштугу өтө жоош, а? А, жакшы. Мындай теги пеги деген тема барбы, жокпу, ака? Аягын билбейм. Нара караңгы. Тегин тааныган жазып коерет комментарий. Порода кандай болуп калат, ака? Комментарий жазган жеңелерим бар го, ошолор жазат. Породасы кыргыз эле, ушу Жалал Абад менен жылкысы экен. Кыргыз эле жылкы, а? Айтышты, ооба, анан билгендер болсо жазып койсун жеңелерди. Ооба. Аял кишилер көп көрөт экен дейсизби? Жазганда көбүрөөк жазат. А, жакшы. Жазсаң жооп бербейт, номериң турат же чалбайт. Ооба, эми, ака, ар ким өзүнүн оюн айтат, просто адам баягы өзүң кандай көрсө, бирөөнү да ошондой көрүшү мүмкүн, эми ар кандай себептер да. Ака, кичине бастырың эми атты, оң сол буруп, тегеретип, көрсөтүп дегендей, чатка аяктары жаныбардын. Эгин алгандары өтө жакшы экен аттын. Ай, жакшы экен, акам. Нургазы ака, баасын канча деп коебуз эми мунун? Баасын базардагыдай эле коелу, алтын. Базар баада? Базар базар. Үйүнө барсаң 500-600 миң дейт. Ооба. Жөн эле айтат. Көч десең көч, кут десең кут, бар жогу жайында. Акчасы 250 миң. Баягы, ака, көчүнүн баасына коем, этинин баасын алган адам күйбөйт дейт го, ошондой эле болду окшойт го, а? Билген адам ошондой эле. Ооба. Жеңелериме билбейм. 250 000 дагы кам болобу? Түшүп берем дагы. Жакшы кылып түшүп бересиз, а? Түшүп берем. Болду, мынакей. Келип минип көрүп, кааласа 1-2 күн жатып минип көрсүн, тоодашып, анан алып кетсин. Болду. А так ошол жерде кичине бутунда чийилип калган жери бар экен, калган жери таза экен, а? Ал улактан деле ушу мурун эле болгон чыгарма, кыйдыган эме экен. Ооба. А так мындан башка жери таза экен, а? Жок, таптаза. Болду, ака. Мынакей, туугандар, Нургазы акабыздан экинчи ат. Бул атты бир нече күн мурун чыгарып, саткан элек. Акам сатылды деген, закладын которгон. Ошондон кийин байланыш эмнегедир болбой калыптыр, ака. Телефонун албай койду. Телефонун албаптыр. Турат. Заклад турат экен. Пулун котором. Анда эмесе дагы бир жолу мындай кыскараак кылып маалыматын берип кое беребиз, ака. Ооба. Биздин көрүүчүлөр буну менимче көргөн дагы болуш керек. Так, мунун баасы канчага койгон элек, ака? 240 миңге коюлган. Айгырдан жаңы эле келген дегенсиз, а? Ооба. Ден соолугу, жеби ичи, буту колу таза. Жайында. Мынакей, аттын мүчөсүнөн деле көрүнүп турат, жаныбар курсактуу, мындай жакшы ат экен. Улагы дагы жакшы, баягы Санчо Палбандын атынын балдарынан экен элек, а? Ошондон кийин улагы чалышты ошо аттын эгесинин кошуналары. Муну сатпай эле коесуң, улагы бар жогу жакшы деген. Ооба. Ушуям жакшы деп чалды. А, жакшы. Менен ошо колдап чалып сүйлөштүм, өздөрү менен сүйлөштүм. Улагы күчтүү дейт. А, жакшы. Так, жашы кандай эле? 2 асыл. 2 асы. Кароого жоош. Кароого жоош. Мингенге зор дедиңиз, а? Зор. Дагы деле ошо тоого минтасыз бекен малга? Мынакей, баягы ашып ашып келген ат да бул. Так, баасын ошо мурунку эле баада коебузбу же бир аз коюп бересизби, кандай, канчага саткан элеңиз? Кичине коюп берип сатканмын, көп деле көп кочкон эмесмин. Дагы эле сүйлөшөбүз, чалсын жаккан адам. Жакшы кылып түшүп бересиз, а? Ооба, кийинки канча чалганда мен сатылды деп коем да. Ооба. Чыгып эле сатылган өзү. Бул кичине поворотторун көрсөтүң, аке, оң сол буруп тегерентиң жаныбарды. Мынакей, Нургазы аке менен бир нече күн мурун тарткан атыбыз. Я жаныбар. Болду, Нургазы аке. Базарыңызды берсин, акем, жакшы сатып алың. Шакылдаган, шабылдаган жакшы нерсе экен.